Ассаламу алейкум, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн бир жакшы ат сатууга чыгып калды, туугандар. Азиз деген досубуздун аты, туугандар. Мынакей, өтө келишкен жылкы экен. Азыр Азиз бизге толук маалымат аты жөнүндө берет, туугандар. Кайтар бою, туугандар, 1,75 экен, туугандар. Ушул аттын азыркы учурда бою 1,75 экен. Азыр аттын улагы кандай, жеп ичиши, колго каралышы? Колго каралышы жоош. Жоош. Жеп ичиши жакшы, өтө жакшы жейт. Кoro эле, э? Салганың жейт. Салганың жейт. Мындай такалаганда теп тиштеп андай өнөрлөр жокпу? Жок. Адрес Кызыл-Кыяда болот, Кызыл-Кыя БАМда болот, туугандар. Азиз деген досубуздун аты. Азиз, такалаганда теп Такага тиштеп, такага жоош, андай өнөрлөрү жок, э? Мынакей, туугандар, кайтарып алып келген атты колун тартып коелу. Мына, туугандар, бул атты быйыл ким чапты, Азиз? Быйыл өзү бул амир болушу Токто. эме Токто. болбоду, үйүрдө келген саратан жем жеген эмес. Жеген эмес, э? Кара Кулжадан Жеңиш деген палбан келип, эки үч улак чабып кетти. Мынан кечээ Кара Кулжадан келип, э? Эки жолу кирди, ортодо турду. Ортодо Видеосу. турду, видеосу бар, а? Коюп койсок болот экранга, э? Улагына жооп бересиң? Улагы жок. Улагы жооп экен, туугандар. Бул быйыл жемде үйүрү да бар экен да, значит, а? Үйүрү да бар, э. А, мынакей, туугандар, Кара Кулжадан Саратан келсе. жем жеген эмес. Саратан Кубат жем. семирак. Кубат азыраак, а? Буту колу таза, а? Кол таза. Мына, буту колдору, туугандар, өтө сыны келишкен жылкы экен. Мынакей, мунун породасы кандай, Азиз? Породасы точно билбейм. Породасын точно билбейсиң. Билбейм. Бою Оштон бир келген. Оштон келген, да. Баасы канча, Азиз, бул аттын? Баасы жакын 600. Жакын 600 000 сом, а? Ээсинин номерин экранга калтырам, туугандар, келип байланышсаңыздар болот, туугандар. Мынакей, бою 1,75, өтө келишкен. Бир ылдыйдан кое берип койчу экен. А. Болду, кое бер ошол жерден. А, мына, туугандар. Катуу жүгүрөт экен, э? Болду, алып келе бер. Алып келе бер. Мына, туугандар, баасы 600 000, ушу Азиздин номерин экранга калтырам, туугандар. Алсаңыздар болот, туугандар. Ушул Кара Кулжадан ким деген палбан келип чапты дедиң? Жеңиш деген. Жеңиш деген өтө күчтүү палбан бар. Ошол келип чапкан экен. Себеби өзүм бүтүрө алган элем. Мына, жазда алдым да, саратан бүткөндөн кийин алдым мынакычы. Өзүм Дубайга кеттим. Үйдө эки ат бар. Аялдар эми каралбаган себебинен карап эки ат. Дубайга кеттасың, а? Ошонун себебинен сатып атам. Мынакей, туугандар, үйүрү да бар экен, улагы да бар дейт, туугандар. Өтө чоң жыйында, бирок мен да көрүп калдым. Жакшы жыйын ортосунда ушул ат менен ошол Кара Кулжалык балбан турду. Бир салып алды, а? Мынакей, туугандар. Болду, ушундай токтот.